Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Туугандар, бир жакшы өспүрүм чыгып жатат. Бишкекте Степной деген айылда куйругун тикке көтөргөн тору кашка өспүрүм экен. Сиздерге ушунун маалыматын азыр алып жеткирип берейин. Я, жаныбар. Көрүңүздөрчү, куйрукту тикке антен кылып алып жүрөт экен. Ылдый кайтарып коюңуз, бул жагы күнгө бир аз муттуйраак көрүнүп калбасын. Азыр мына тору кашка, кашкасы узун кашка болгон өспүрүмдүн маалыматын баштайлы. Мидерке, тай боюнча маалыматын береличи. Мунун кличкасы кандай бул? Айтору деген. Айтору же Байтору? Айтору. Айтору, а? Айтору деген, ушундай кармап туруңчу, жаныбар. Айторунун жашы канча, ака? Жашы мунун 1 жаштан өттү. 1 жаштан өттү. Полторашка. Туугандар, мына 1 жаштан өтүптүр жаныбар, Айтору деген кличкасы. Артыңкы бир буту алаяк, астыңкы бир буту алаяк болгон, туугандар. Мидерке, породасына келсек, кандай болот породасы бунун? Гановер, Гановер. Гановер, а, жылкысы. Е, жаныбар. Соорлары келишкен. Алды арты келишкен жылкы экен, туугандар. Ылдыйга жетелеңизги, мына күнгө чагылып калбасын. Е, жаныбар, көз тийбесин, машалла. Ай тору, туугандар, көрүңүздөр, ден соолугу жакшы экен. Бул 1 жаштан өткөн жылкынын бою канча чыгып калат? Бою 1.54 чыгат. 1.54кө өлчөп ала берет, а? Эми кудай кааласа, дагы өсөт келечекте, а? Ушундай кармап турбузбу, бир жакындан эми көкүрөгүн, кашкабагын го тартып атам. Буттарын, тазалыктарын тартып көрсөтүп коелу эми көрүүчүлөргө. Туугандар, көрүңүздөр, тайдын мына төрт казыгы, алды арты таза экен. Мына тайдын стойкасын көрүңүздөрчү. Чу, жаныбар. Айтору тарта бере турган жылкы экен. Чу. Ха, жаныбар. Ден соолугу жакшы экен. Бери кайтара бериңиз эми. Бул Гановер ушунда российский болуп калабы же кандай болуп калат? Россиядан келет, а, ал породасы? Германияныкы дейт. Немистердин породасы негизи Гановер деген, туугандар. Россиядан келген экен. Бул ата энеси чоңбу? Ооба, атасы 1.75. Атасы 1.75 экен, туугандар, мына. Э, жаныбар. Жакшы жылкы экен. Сүйрөп кетет, бери кайтара бериңиз. Азыр эми эң эле кызыгы, туугандар, ценасын силерге реальный коем деп аткан, азыр ценасын сурап берейин. Айтыңчы, бул Айторунун ценасын канча деп айтасыз? 1600 доллар. Жакын базар баасы кылдыңыз, а? Базар баасы. 1600 доллар. Еще сүйлөш жолдор болот, а? Болот, болот. Ылдыйга Жол болду. Мына, туугандар, сүйлөш жолдор кылып берет экен. Ылдыйга бир жетилеп коюңуз. Ха, жаныбар, мына. Айторуну көрүңүздөр, комментарий ачык, туугандар, сиздер үчүн. Видеону бөлүшүп, класс басып, жана каналга каттала электер катталып коюңуздар.